Мухаммед Ералиев. Азыр на қара Нөгимчен Алимянын атандашы назарыңыздарда. Адлет Бекболсунов. Адлет Бекболсунов Шынтепал Карамели үчүн чаарала чолокшу менен ортого чыкты. Экөөнүн бойлорунда айырма бар. 66 килограммдагы мушкерлер 1.68 бул Мухаммед Эралиевдин боюнун узундугу, ал эми Адлет Бекболсунов болсо анын бою 1.75. Демек 7 сантиметрге узун. Ал көз көрүнөр. Визуалдык жактан караганда деле байкалып турат. Мына биринчи раунд башталды. Мухаммед Эралиев Ош шаарынан келген, Ош облусунан келген. Жана үчү дегенде эле экөө бири-бирин качырып кирип ар деле. Жана Адлет Бекболсунов түз соккулары менен ошентип азыр көзгө тийди го дейм. Айрыкча ушул көздүн жана ылдыйкы жагына тийген сыяктуу. Бирок кикбоксинг боюнча Мухаммед Эралиев көп жолку чемпион, спорттун чебери кикбоксинг боюнча, бирок эмнегедир ушул туруу абалында атаандашына жеңишти алдырып ийди. Мына аралаш мушташ өнөрүнүн ар тараптуулугу ушунда, сен өзүң ишенген спорттун түрүндөгү ыкмалардан дагы атаандашыңа жеңишти алдырып ийишиң ыктымал. Мына ушунда көрүнүш азыр орун алды. Бир жагынан албетте туруу абалында Адлет Бекболсуновдун колдору узун. Эмне болуп кетти? Бетти ушул анабы? Таң калыштуу. Демек беттеш мындан ары уланат. Негизинен эреже боюнча эгерде мушкер ошентип артка кете турган болсо, мушкер калыс атаандашты андан ары соккузатканга мүмкүнчүлүк бербей тосуп жаткан болсо, анда беттеш токтотушу керек беле. Мейли, бул жагы эми чыныгы мырзалар кандай болсун, кимиси утат, мына ошол жеңишке чыныгы беттештин өзүндө ээ болсун. Мушкерлерди тааныштырып өтө турган болсок, дал ушул Мухаммед Эралиев кикбоксинг боюнча спорттун чебери экенин айтып атканбыз. Жана ал мезгилде көз ачышканча мына экинчи ирет өзүнүн артыкчылыгын көрсөттү. Бири бири менен мына жылуу, демек бири бирине жылуу мамиле кылып атат. Азамат Адлет Бекболсунов Тагай би спорт клубунун өкүлү, Амангелди Тагаевдин шакирти, Азия чемпионатында байгелүү орунга ээ болгон 20 жаштагы Адлет Бекболсунов. Ошентип мына Адлет Бекболсунов жеңишке ээ болду, аны куттуктайбыз. Ал эми